Рызкыны Аллах Субханала Таала өзү мен өлчөп койгонмун дейт. Кимге кааласа көп рызкы берет, кимге кааласа азыраак берет. Рызкыны Аллах Субханала Таала чектеп койгон. Бул дүйнөдө адам баласы аракет баарды бирдей кыла берет, баардыгы бирдей тытынып иштейт, аракет кылат, бирок ырыскыны Аллах Субханала Таала өзү өлчөп койгон, ошол өлчөм менен алат. Мисалы, бир эле үй бүлөнү карасаңар, бир үй бүлөдө беш алты бир тууган болсо, баары тегиз иштейт, бирок рызкысы тегиз болбойт. Бирөө бай, бирөө кедей, бирөө орточо жашайт, баары ушундай боло берет. Демек, рызкыны Аллах Субханала Таала өзү таксим кылып койгон, Аллах бөлүп койгон, аны ошону гана ар ким алат. Бирок иштегенге келгенде, себеп ыктыяр кылганда баары бирдей, баары бирдей иштейт. Аллах Таалам рызкыны өлчөп койгон. Мына ошол аятта, алдыңкы аятта Аллах Таалам айтып атат: кимге кааласа, рызкысын кенен кылат, көп кылат, кимге кааласа кыскартып коет, азайтып коет. Мына ушунун баарында чоң бир белгилер, аяттар бар ыйман келтирген коомго дейт. Демек, биз Аллага ыйман келтиргенбиз, ырыскы Алланын тарапынан келет. Ар бир махлуктун ырыскысы Алланын мойнунда, Аллах Субханала Таала өзү жеткизет. Ушул аяттан кийинки аятта Аллах Субханала Таала, бүгүнкү аятта эми айтып атат: жана бергиле жакын туугандардын акысыны, мискиндин, бечаранын, кедейдин акысыны, мусафирдин акысыны. Мына ушул жакшыраак Алланын ыраазылыгын издегендер үчүн. Мына ушулар чыныгы бактылуу инсандар деди. Демек, Аллах Субханала Таала берген ырыскыда бир эле адамдын эмес, башкалардын да акысы бар. Адам кечке иштеп табат, бир айда табат, бир жылда табат, тапкан акчанын баардыгы анын ырыскысы эмес. Ырыскы дегени сенин жегениң, ичкениң, кийгениң, пайдаланганың, ушул сенин акың, ушул сенин ырыскың. Калган топтоп койгон дүнүйөң, малы мүлкүң, байлыгың, ал сеники эмес, ал башкалардын акысы бар. Аллах Субханала Таала өзүңдүкүн ал дагы, башкалардын акысыны ээсине бер, акысыны бер деп мына ушул аятты талап кылып атат. Мискиндин, жакын туугандарыңдын жана мусафирдин акысыны берген деди. Уламалар айтат, сенин жегениң, ичкениң, кийгениң, пайдаланганың ошо сенин рызкың. Калган турган үйдөгү турган дүйнөң, бул сенин рызкың эмес, бул башкалардын акысы. Буларды сен беришиң керек. Аллах Субханала Таала сага сен аркылуу алардын рызкысын берип атат. Сен аркылуу аларга, кол астыңдагы башка кыйындалган адамдарга Алла Таала рызкы берип атат. Ушуну түшүнүш керек. Ал сенин милдетиң деп атат. Деген сөз сен алардын акысыны бер деген сөз. Бул деген сөз сен жакшылык кылган жоксуң, сен болгону алардын акысыны бердиң деген сөз. Түшүнүңөрбү? Демек, бүгүнкү күндө мен жакшылык кылдым, элге жакшылык кылдым, буга мындай жакшылык кылдым дегендер мактанбаш керек. Болгону бирөөнүн акысын бердиң. Сен аркылуу Аллах Субханала Таала башкаларга эмне кылды? Ырыскысын жеткизди. Кээде Аллах Субханала Таала бирөөгө ырыскысыны түзмө түз өзүнө берет. Кээде Аллах Субханала Таала ырыскыны бирөө аркылуу берет. Бул да Алланын бергени. Ошон үчүн Аллах Субханала Таала эми рызкыны Алла Таала кимге кааласа көбөйтөт, кимге азайтат. Эмге кимге көп берген болсо, байлыгы көп болсо, өзүнөн жетип ашып аткан болсо, жакын туугандарынын акысыны берсин деди. Жакын туугандар дегени, эгерде жакын туугандар хукукул важиба болсо, анда беришлик важип болот. Аялдын хаккы важип, беришиң керек. Баланын хаккы важип, ата эненин хаккы важип. Булар эң биринчи орунда турат. Буларды бербесең, күнөөкөр болосуң. Булар беришлик түзмө түз сенин мойнуңдагы милдетиң, важип милдетиң. Жакын туугандарыңдын акысын берген. Биринчи хукукул важиба, сага тиешелүү важип болгон акысын бересиң. Андан кийин алысыраак туугандарынын, андан кийин анын алысыраак, ошентип кете берет. Демек, сен өзүңө караштуу болгон туугандарыңды жакын тууганчылыкка жараша акысыны берген деп Аллах Субханала Таала бул аятта иршат кылып атат. Демек, эң биринчи жана кедей, бечара. Кыйналган адамдардын дагы акысыны бергин. Кыйналгандарга дагы карашылык мусулмандардын милдети. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: бир адам курсагы ток болуп, жыргап жашап, жанындагы үйүндөгү кошунасы кедей болуп, ачка болсо, ал мусулман эмес деген. Валлахи ла юмин, валлахи ла юмин. Аллага касам, мусулман боло албайт, Аллага касам, мусулман боло албайт, өзү курсагы ток болуп, жанындагы кошунасы ач болсо деген. Ошон үчүн шариятта, ислам дининде кошунаңды, жакын досторуңду, туугандарыңды, мискиндерди карап жаша дейт. Ошолордун ахвалын сурап, алардын дагы акысыны берип тур дейт. Жана мусафирдин дагы акысын бергин. Мына ушундай кылып берсеңер, силер үчүн жакшыраак. Алланын ыраазылыгын талап кылган, Алланын ыраазылыгын издегендер үчүн ушундай кылганы эң жакшы. Мына ушулар чыныгы бактылуу инсандар, мына ушулар ийгиликке жетишкен инсандар деп Аллах субханала таала мактады. Демек, Аллах субханала таала бул дүйнөдө ырыскыны ушинтип берет. Бирөө көбүрөөк берет, бирөө азыраак берет. Берген ырыскыда өзүңдөн сырткары дагы акың бар. Ошон үчүн Курани Керимди биз окуганбыз. Карундун эмеси келгенде эме, туурабы? Сага берген байлык менен ахиретти издегин деген. Өзүңдүн насибаңды унутпагын деген. Ошон үчүн Аллах Таалам дүйнө берген болсо, байлык берген болсо, эң биринчи өзүңдү карайсың. Анан зал курба, аялың, бала чакаң, ата энең, чоң ата, чоң энең, тайта тайнең дегендей, өзүңдүн жакын туугандарың, андан кийин кошуна колоң, андан кийин мискин, ибн сабил, бүт баардыгы сенин карамагыңдагы адамдар. Ушулар менен тегиз жашап, ошолордун баардыгын жетишип караган адам, муфлихун. Алла айтып атат: мына ушулар ийгиликке жетишкен адамдар, мына ушулар бактылуу инсандар дейт. Бул дүйнөгө Алла Таалам дүйнөнү топтоп, жыландай болуп басып жатып алсын деген жери жок. Дүйнөнү берген, ошону бер деп берген. Сен алдыңа Аллах жеткизип атабы, Аллага шүгүр кылып, ошо дүйнөң менен бейишиңди кур дейт, ахиретиңди кур, Алланын ыраазылыгын тап, ахиретке иштет деген сөз. Аны басып жатып, анан өлүп калганын эч бир пайдасы жок. Бул дүйнө өмүрү кыска нерсе, бүгүн бар, эртең жок. Ошон үчүн Аллах субханала таала бул аятта: жакын туугандарыңын акысын бергин, мискиндердин, жолоочунун акысын бергин. Мына ушул Алланын ыраазылыгын талап кылгандар үчүн эң жакшы. Муфлихун деди.